Administrasyonu çakır. Deme kılay, Hamit. Kim var lan Rayanovski? Çakır da administrasyonu. Kaçta dur, yakta o. Aşkof mersi de dedi. Baka! Bugün tünkü 00 saat 18 minutta Bişkek şahırdık Özge Çakırdağlar Ministerliği'nin Ikçam Mehmet bölümünün baylanış düğününe Orta Say Bazarında ört boladık diye malıma düşkün. Daro ile Kücürmen hesapları cümletilgün. Bu birinci bölük 10 minut 4 günden gelgen 00.28'te JTR'minin. Жогорку биз биринчи чакырыкты тастыктаган. Кошумча күч каражаттар жөнөтүлгөн. Азыркы убакта өрт болгон жерде 5 автоцистернада күжүрмөн эсеп иштеп жатат. Андан тышкары бир суу ташуучу автоуна, анан бир автошатты иштеп жатат. Мындан тышкары Бишкек шаарынын жарандык короонун кызматтары жардамга чакыртылган. Өрт саат 2:16'da чектөөгө алынып, азыр болсо ошо толук өчүрүүгө иштөөдө да.
өткөрүлгөн эсептер. Эки кабаттуу деп айтсак болот, анткени чоң имарат экен, производствону. Бир жарымы эки кабаттуу болуп баягы кампалар экен, экинчи жарымы болсо бул жерде тигүүчү цехтер бар экен, ал болсо ярустарга бөлүнүп кетет экен да. Анан ушул имараттын чатыры күйгөн, тигүүчү цехтин экинчи ярусу күйгөн. Андан чыгары өрт баягы сыртынан чыкканына байланыштуу ошо имараттын чатырына баягы жайылган да. Бул өрт өчүрүүчүлөр баягы туш тарабынан чектөөгө алып калган башка имараттарга жайылуусун токтотуп калышкан. Чектөө саат түнкү саат 2:16 алынды. Азыр толук өчүрүүгө өрт өчүрүү иштери жүрүп жатат. Так, өрттүн себеби такталууда, чыгымдар дагы такталууда. Ночью 00:18 пункт связи оперативно дежурного отдела управления МЧС Кыргызской Республики по городу Бишкек поступило сообщение о пожаре. На место вызова было отправлено сразу же пожарное подразделение. По прибытию через 10 минут 00:28 пожарно-спасательное подразделение подтвердили повышенный номер вызова. Сразу же было привлечены дополнительные силы и средства для тушения пожара. Локализацию пожара произвели 2:16. На месте тушения пожара работает 5 боевых расчета пожарно-спасательных подразделений. Дополнительно привлечена автолестница и водовоз для подпитки воды автоцистерн. На данный момент производится тушение пожара с разных сторон. Ущерб и причина пожара выясняется. Тушение пожара были дополнительно привлечены силы служб гражданской защиты. Это органы МВД, горводоканал и так далее. Скорая медицинская помощь.